Ассалам алейкум, жамаат, кандайсыздар, жакшысыздарбы? Ушу саан уйду көрүңүздөр, алты теш унажын, экинчи баласы, торпогу сементал мынакей, торпогу өгүз, торпогу эркек, даңгал торпок, бир жумалык торпок. Мал өзү дагы өтө сындуу мал. Алты теш унажын. Мал любой жагынан салдыра берет, өтө жоош мына. Тону таза мал, жылтырап турат. Мынакей. Мына, сауганга өтө жоош мына. Мал яшир болуп сакайган, мына эмчегин уч калган, сакаяйын деп. Эмчектеринен бери полный яшир болуп сакайган. Биз барыны бардай эле айтып эле сатабыз. Малдын таги. Желин өтө күчтүү. Малда 12 литр сүтү бар эртең менен кечкиси. Алты теш унажын. Өтө күчтүү мал. Сауганга жоош. Мынакей. Малдын таги, желиндери. Саай бер. Эки адам эки жагынан саай берет. Шоу, шоу, шоу. Сүтү өтө коюк. Мынакей. Мал сауганга өтө жоош. Энчиге өтө күчтүү нерсе. Көрүңүздөр ушуну. Малдын ден соолугу зор. Жоош, энчи бап өтө күчтүү мал. Тишин ачып койгун. Алты тиш. Торпогу сементал таза. Мынакей. Торпок дагы өтө күчтүү торпок. Мынакей. Алты тиш. Мына. Болду. Экинчи баласы. Ушу кашка уйга жетишиңиздер. Көрүңүздөр. Акчасы 210 миң сом, жакыны. Аз маз кеми бар. Ушу территориядагыларга доставкалар бар. Малда грамм айып жок. Өтө зор мал. Жеп ичиш, ден соолугу зор. Короче, 10 литр сүтүгө гарантия. Эртең менен кечкиси. 12 литр эмес, 10 литрге гарантия бере берели. Азыркы учурда 10 литр саап алдык. Саап ичип атабыз. Уверенный мал, көрүңүздөр. Энчиге өтө күчтүү. Келечеги кең, алты тиш. Акчасы 210 миң сом, адрес Кызыл Кия Караванда. Мал өтө жоош. Сүзүп тебип, ондай өнөрлөрү жок мына. Келип мына оң сол любой жагынан сабай бересиздер. Мына. Өтө жоош. Салдырат мал. Сүт өтө көп малда. Ушул уйга жетишиңиздер срочно. Акчасы 210 миң сом, аз маз кеми бар.